Kırgız Respublikasının prezidenti Sadır Nurgojoyev üçün demилгесин улап, биз Талаш шаардык кеңешинин депутаттары ушул жашылдандырууга өзүбүздүн салымыбызды кошойлоп бүгүн ушул субботникке, ишембиликке чыгып жатабыз. Талаш шаары жеке эле бул биздики эмес, бул баардыгыбыздыкы. Ошондуктан бул жашылдандыруусуна ар бирибиз салымыбызды кошушубуз керек. Эми ошол тигилген бир өнүп кетер эки да, ушулга кандай карайсыз? Эми көзөмөл жагына күчөтүлүш керек деп ойлойсуз өзүңүз? Эми баардыгыңыздарга белгилүү, буга чейин деле шаарыбызда баягы жашылдандыруу аракеттери болуп, иш арты жакшы чыкпай калган. Эми бул сам көчүп бара-бара түзөлөт дейт. Бул сам бүт өзүбүздүн кемчиликтерибизди эске алуу менен атайын ушу биздин Кыргызстандын климатында шартына ылайыкташтырылган баягы ине жалбырактууларды алып келип отургузуп атабыз. Эми терең ишенебиз. Буйруса баягы бул биз бүгүнкү отургузган бактарактар өсүп кетерине, буга шаар бийлиги эле эмес, буга ар бир жарандагы камкор көрүш керек. Ушул эшигин астына отургузулган бактарактарды суугарганга да жардам берип турса жакшы болот эле.